Тездетип. Ночь. Качан? Дүйнөдөгүчү рекордторчу жаман көп экен да. Кечээ интернеттен көрүп отуруп, баарын көрүп чыктым да. Вообще көп рекорддор бар экен дүйнөдө. Ушунчалык көп адам рекорд коюптур э. Биз деле койсок болот э рекордду. Бизби? Ооба. Шкаф атабыз да. Рекордторду көрдүңбү? Жаман кызыкча рекордтор бар экен. Мисалы үчүн, Кайсы? биз экөөбүз ойлоп таап эле бир нерсени кылсак болот. Кыргызда бир жакшы сөз бар: «Атың чыкпаса, жер өртө» деп. Болот да бирдемке кылсачы. Ооба. Мисалы үчүн, түкүргөндөн ким рекорд алды? А, түкүргөн боюнча рекорд бар экен. Эң алыска 5 метрге түкүрүштү рекорд. Койчу, мен 5. Азырчы жөн эле 6 метрге түкүрүп коем. 6 метрге? Ооба. Давай ошол жерден метрлейбиз. Кара тур, мына сайдын аркы бети, көрдүңбү? Сайдын аркы бети бир 15 метр чыгат да. Чыгат, жөн эле чыгат, андан ары эле чыгат ал. Мен 20 метрге түкүрүп кое алам да. Койчу. Давай экөөбүз жарашабыз. Биринчи мен, анан сен. Ооба. 20 метр. 20 метр. Сайдын аркы бетинде жол бар. А, жолдон алыс түшкөн, жолго түшсө, 5000 штраф, билесиң. Мындайраак туруп турайын, 5 метр чачак кетет. Эмне кылып койдуңуз? Оны бетте тийип калды анан. Тийди, тийди. 5500. 5500 штраф. Болду, келип калат. Жанагы бети көрүп калган өлдү эле. Көрүп калган эчтеке эмес, карма болсо жаман болот эле. 5500 айлык жокто жаман болот элек да. Рекорд кылабыз да. 5500 штраф төлөйт элек. Бизге ким берет десең? Бирок экөөбүз рекордду жасадык. 6 метрден алыс эле кетти. Жолдун аркы бетинен адам бетине тийди. Ал. 30 метрдей жетти да. Бир рекордду жаңыладык, дагы бир рекорд жаңылаш керек. Сонун бир рекорд бар. Кандай? Артка эң узак басуу боюнча, артты карап. Артты караппы? Артты карап, мисалы, мындай кылып туруп басыш керек. Совсем неудобно калай. Нормально болот. Андан мындай кылайын андачы, мен арты менен жакшы эле басам, чынын Эң айтайын. узун 6 километр басышыптыр арты менен ушундай. Азыр ХБК, мынау юго востоктон ХБКга барам. Жок. Дагы. Бери Грензавод. А, Грензавод, Токтогул парк. Грензаводдон баштап Зайнабидинова, Ош район, ХБК, анан ХБКга барып, кайра аркаман келем. Ошондо аяк биягы 10 километрден нары болот, ойлонуп кой. 20 километр болот да, нормально эле. 10 километр нары бери болот, 20. Басам, мен баштай берейин. Сен туруп турасың. Короче, мен барам, аркаман келем. Окей, чын, мына ушинтип басайынбы? Ооба. Ушундай кетти. Ушундайча, мындай. Бир. Түзүп барат, мындайча келет, ошоюнча кайра обратно. Мен кеттим анда. Мен ылдыйракта күтүп турам. Ооба, туруп тур. Артынан качан барат, качан келет эми азыр? Эмне да кызык, кетсе кетип калат. Артынан барып алып эле такси кармап алып, качан келет? Караңгыдай күндө суут болуп, кызыма жолугушуп керек. Көрдүңбү, бир саат дегенде ошончо жерде арка менен чуркап келдим. Сен, братан, ал жактан артың эмес, астың менен эле чуркап келдиң го. Мына артым эле турам го. Мына астың, мисалы, мына. Мен бердим, бирок баштагы кайрылып калып турам мындай болот. Сен да дастан бир 10 километр чуркаган, сенин деле башың аркаңа карап калат. Башым карабайт. Жок, чарча. Менде башка бир рекорд бар. Эмне? Кыргызда жакшы бир сөз бар: «Атың чыкпаса, жер өрттө» дейт. Анан? Биз монтип башыбызды бияка кылып, алыска түкүрүп туруп атыбызды чыгара албайбыз да. Биз жер өрттөсөк, атыбыз чыгат. Азыр өрттөйсүңбү? Жер өрттөп. Бунун жаман пожар болуп кетет. Зато атыбыз чыгат да. Дастан, азыркы учурда кыш мезгили деген. Кышта сенин күкүртүң эмнени күйгүзмөк эле? Бул күкүрттүчү сезиш керек да. Муну карапсаң, азыр ону жакта жандырабыз. Бул жерде эчтеке күйбөйт. Күйөт. Эмне, жер кургак да, качантан бери кар жайылып го. Ыргыт, ыргыт, алысыраак ыргыт, күйбөйт. Сен алыс кырыптырдың. Сонун жарылды. Заправкага жетип калды күкүртүң. Зато жарылды, мощный жарылды. Эми точно камайбыз, кеттик. Аяка качпа, атыбыз чыгарабыз дедик. Эми келип көрсүн бизди, ким экенибизди, ким жардырганын көрсүн. Атыбыз чыксын. 5520.